Бактияр Токторов эми аркы бурчта турган. Бул кызыл кийимчен Сема Самарбек. Бул экөө тең топтун көркөм жетекчилери. Самарбектин коргонуусу жана удары Бактияр Токторов өзүнүн чоңдугуна салып эле ушундай чоң гой көрсөтүп атат окшойт. Мушташ негизинен Бактияр Токторовдун кичине катуураак кетип калды окшойт. Мынакей судья дагы байкады. Бактияр Токторов биз деген кричка менен көк жана кызыл кийимчендер. Кеттик. Биринчи беттешүү уланууда. Караңыз, караңыз, караңыздар, караңыздар. Бактияр Токторовду караңыздар. Жүнүгөлгөн кишидей болуп. Эй. Канаки. Самарбек кызыл кийимчен Азамат өзү техникасы күчтүү жигит экен, ал эми Бактияр Токторов кишине күчтүү. Эй, бул күрөшкө салууга болбойт, колду кайрууга болбойт, урматтуу замандаштар. Сема кишине албетте бул атайын кылган жок кишине. Бактияр Токторов чалынып кеткенден кийин колуна тийип колун кайрып алды окшойт. Мынакей биринчи раунд кайрадан уланууда. Бактияр Токторов менен Сема Самарбек беттешүүдө. Экөө тең өзүнүн топторунун аталыштарын кличка кылып алышкан. Бактияр Токторовдун канчалаган ырлары бар. Бул жигитти канча кыздар сүйүп урматтап азыркы күндө үй бүлөлүү мен билген Сема деп кыйкыргандар да бар. Мынакей судья өзүнүн жыйынтыгын чыгарды. Экинчи тайм экинчи беттеши башталды. Семанын соккусу мынакей. Бактияр Токторов баягы айылда канча мынча приемдорун дагы көрсөтүп атат. Самарбектин чабуулу абдан ырас. Мынакей алакан менен чапканга болбойт деп атат судья. Алакан менен албетте чапканга болбойт. Болгону кол каптын өзүңүздөр көрүп турган Самарбектин кол кабында ак болуп турган жериге таммай тийиш керек. Мына ошондо гана мыкты бокстун тартиби болуп эсептелинет. Мынакей Бактияр Токторов эрин дагы унутту, экөө тең тирин дагы унутту. Мынакей профессионалдык рингде Самарбектин ударын көрүңүздөр. Өзү чалынып кетти Самарбек. Самарбек чалынып кетти. Экөө тең көйрөң жигиттер, урматтуу замандаштар, чынын айтайын. Өзүнүн чыгармаларын жана өздөрүнүн жазган ырларын эч кимге бергиси келбейт жана аларды сындаткысы да келбейт. Экөө бири биринен өткөн мыкты. Мынакей сиздер көрүп атасыздар, биринчи улуттук телеканалда Кыргызстандагы атактуулар арасындагы бокс боюнча чемпионат Бактияр Токторов жана Сема Тобова. Бактияр Токторовдун ичине шайы болуп калды окшойт. Экинчи тайм ашуу, экинчи тайм жүрүүдө, экинчи раунд. Мынакей Самар дагы кичине чарчап калды, урматтуу замандаштар. Самарбектин салмагы 80 килограмм, ал эми Бактияр Токторовдуку 85 килограмм. Бир аз токтолуп тилде. Мына экинчи раунд дагы, экинчи беттешүү дагы соңуна келип жетти. Ал эми сиздерге баяндап берип жаткан Тынчтыкбек Кожобеков Мингаял FM радиосу демөөрчүлүгү астында мына ушул кечи өтүп атат. Медиа шерик. Үчүнчү раунд, чечүүчү раунд жана ушул күндөгү эң соңку беттешүү, урматтуу замандаштар. Судья бир аз тартиптерди түшүндүрүп окшойт. Мынакей башталды. Өзүңүздөр көрүп тургандай Бактияр Токторов кичине шайы болуп турат. Шайы Самарбектики деле, андан кем эмес экен. Мынакей экөө азыр кучакташып куда болушат. Самарбек шайы болду, чалынып чыгылып атат. Бирок ошентсе дагы акырына чейин чыдайт болуш керек. Мынакей алган беттешүүгө өзүңүздөр күбө болуңуздар. Азыр колду бир аз сүйүп койсо. Мынакей башталды соңку. Мынакей Самарбектин чабуулу жана Бактияр Токторовдун чабуулу. Биз тобу менен Сема тобу экөө тең 4-5 жигиттерди чогултуп алып беттешет, ырдашат. Экөө тең үй бүлөлүү кыз жигиттердин ээси Самарбек жими келди. Бактияр Токторовдун соккусу абдан катуу болду азыр. Мынакей Самарбек чарчады жана жыттап атты эле, азыр дебетеси башкача болуп калды. Мынакей азыр бир аз чыдашса үчүнчү раундда соңуна келип жетет. Бул жерден мен эч нерсе деп айта албайм. Биз тобу жеңишке жетишет же Самарбек жетишет деп. Бирок баягы экөөнүн тең шайы болду, бирок экөөнүн тең келбети жана физиологиясы, физиономиясы Бактияр Токторовдуку. Мына абдан күлкүлүштүү болду урматтуу замандаштар. Чарчады мына. Үчүнчү раунд соңуна келип жетти урматтуу замандаштар. Келди. Кимге кыйкырып атат түшүнүксүз. Мынакей эми жыйынтык 2-1 эсебинде. Кызыл
Kızıl deyince Sema cengişke gelişti. Azamak. Samarbekli Sema da onun cengitlerinden.